Ассалому алейкум, Ош турак жай каналы! Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Бүгүн 2-июль 2025-жыл. Бүгүн биз силерге Ош шаарыбызга караштуу Жапалактан Мамыров көчөдөн реконструкция болуп, жолдор чоңоюп, асфальттар басылып, андан сырткары тротуарлар болуп жаткан жолдон биринчи линиядан под бизнес жерин аянты 5 соток болгон жол тараптан 20га 27, 27,5 болгон 5,5 соток, кызыл китеби бар, токтому бар ушул жерибиз сатылат, туугандар. Ориентирин сиздерге ушул жерден эле айта турган болсок, сиздер бул жактан Мамыров көчөдөн, Ак Тилектин, тагыраак айтканда, круговой айлампасынан мына Жапалактын мектебине келесиздер. Жапалактын мектебине келесиздер. Ошондой эле бул жактан машина базар тараптан же болбосо Ноокаттын жол тарабынан келе турган болсоңуздар, ушул немеге келесиздер, Жапалактын мектебине келесиздер. Мектебинин эле мына эки кабаттуу мектеп, бул жагында болсо үч кабаттуу мектеп. Ушул мектептин эле тушунда сатылган, сатылуучу жайгашкан, кечиресиздер. Кошуна тараптан айта турган болсок, кошуна тараптан бул кошунанын үйү. Бул жерде арка тарабында местосы картылган. Мына турган пакса дубалдан бул жагына 20 метр. Коммуникацияны айта турган болсок, бул жерде бар эле бар: таза суу, свет, природный газ келген. Туугандар, мына природный газ келип, ушул жерден өтүп, азыр мына реконструкция болгон үчүн баардыгын алып коюу, туугандар. Эртең мына жолдор ачылганда кайра эле газы улап берет, себеби элдердин учетчиги, расчетный счеттору баардыгы бар. Ал жагынан камсызданбаңыздар. Канализациясы маселесин айта турган болсок, канализация дагы өткөн, туугандар. Бул жерде мына бул өйдө тараптан канализацияны улап келип атышат. Кудай кааласа, мына сентябрь айларына бүтүп, толугу менен берилет, көчө ачылат. Бул жерге кандай бизнес ачам десеңиздер, эми мына жолдун бою биринчи линия, андыктан мына мектептин тушу. Бул жерде эртең сентябрда мектеп маалында бул жерде 2000ден ашык окуучу, анан эжекелер дагы бар. Бул жерге жөн эле баягындай тез сатым ачсаңыздар болот же болбосо баягындай кабинеттерди ачып, азыр подготовительный курстар бар, андан тышкары англис тили, орус тили, ошого окшогон эми бизнестин түрү көп. Бул эми мектептин жанында болгон үчүн. Андан сырткары шиномонтаж, вулканизация, автомойка, андан башка дагы бир магазин, бир чоң чоң курулуштарды же болбосо хостел жасасаңыздар дагы болот, туугандар. Толук мүмкүнчүлүгү бар, шарттары бар. Эң негизинен кызыл китеби дагы, туугандар, колунда. Бул жактан азыр эми өздөрү бул жерде жашабаган үчүн мындай бир сыйра отундары, мыналары тазаланбай турат. Эми бул ала турган болсоңуздар, сразу эле бошотуп берет. Бул жагында мындай фундаменти дагы бар, эки кабатка расчет алынып куюлган деп айтты. Жөн эле жер эмес бул жер, андан тышкары мына кошумча фундаменти менен, фундаменти дагы бул жердики 9,5 болуп куюлган, российский арматуралар коюлуп, андан тышкары мына колонналарына чейин чыккан дейт. Өзүңүздөр дагы көрүп турасыздар. Эки кабаттын расчету менен алыныптыр. Бул ошондо фундамент. Фундаменттин арка тарабынан да мындай жери бар, туугандар. Жер аянты мына жеринен косулган, мына сеткалары көрүнүп турат азыр. Эми азыр сиздер бизди Инстаграм, Ютуб каналдардан көрүп жатасыздар. Бизнеске ыңгайлуу, айрыкча мына Ноокат, Кызыл Кыя, Баткен тарапта жашаган адамдарга өтө ыңгайлуу, жолго дагы ыңгайлуу. Анан баасын дагы жакшы, арзан эле айтып жатат. Алып, бул жерде бизнес багытында иштетпей, жөн эле үйүңүздөрдү салып, жашооңуздарды бул жерде жакшына улантсаңыздар болот. Негизинен жер жакшы, туугандар. Только акча болсо эле гана деген сөз айтмакчыбыз. Туугандар, лайктардан басыңыздар, комментарийден жазыңыздар. Дос тууган уруктарга, группаларга, ушундай под бизнес издеген тааныштарга ушул видеонун ссылкасын жөнөтүп коюңуздар.